Дүйнөдө күн сайын укмуштуудай окуялар болуп турат. Алардын айрымдары жашыруун камерага түшсө, кээ бирлери капысынан смартфондорго тартылып калат. Бул роликте эптен себеп болуп күтүлбөгөн кырсыктан аман калган, жогорку жөндөмдүүлүгү менен ыңгайсыз ситуациядан оңой кутулган адамдардын аракеттери тууралуу айтып берем. Андыктан ыңгайлуу отуруп видеону аягына чейин көрүңүз. Ошондой эле ушул видеонун алдына жазылган өзгөчө комментарий үчүн менден сонун белек бар. Кеттик анда эмесе. Тоолуу региондордо жүрүү негизи эле коркунучтуу. Бул айдоочу капысынан унаасын токтотууну каалаганы менен сапарын уланта берген. Жыйынтыгында эч ким күтпөгөн окуя болду. Бир аз гана коркуп калганы болбосо, өзү жана унаасы эч кандай зыян тарткан эмес. Түз жолдо жаман нерсени эске албай, жөн гана унаасын айдап бара жаткан адам мындай көрүнүштү таптакыр күтпөсө керек. Бул жигитти чындап эле Кудай колдоду окшойт. Артындагы бийик имараттан кулаган оор жүк анын бутунун түбүнө түшкөн. Мотоцикл айдоо көбүнчө ылдамдыкты жакшы көргөндөрдүн кыялы. Эгер күтүүсүз окуяга туш болсо, анда профессионалдуулугун көрсөтүүгө туура келет. Жөн гана сүйлөшүүгө келген адам кызыктуу маек болушун каалайт. Бул учурда белгисиз тараптан учуп келген дөңгөлөк баштарына тийбегени үчүн кубанычта болду болуш керек. Кырсык айттырбай келет, бирок ага даяр болуу ар бир адамдын оюнда болуш керек. Спортту сүйгөндөр жакшы түшүнөт, башканын өмүрүнө коркунуч жаратпоо зарыл. Аз кайгыны аш басат, көп кайгыны дос басат демекчи, бул адамдын шериги өмүрүн чоң коркунучтан сактап калды. Таксист адам түз жолдон жээкти көздөй бурулганына аябай өкүндүү болуш керек. Бирок ага карабастан өзү жана жанындагы адамдар жабыркаган эмес. Чыныгы жолдуулар деп бул видеодогу үчөөнү айтса болот. Алыстан учуп келе жаткан унаа бирөөсүн да жабыркаткан эмес. Суучулдардын жумушу көбүнчө суунун терең аймагында өтөт. Бул кызматты аркалаган кыздын дем алуу үчүн жасалган бет кабы чечилип кетип, думугуп баштаган. Бирок жанындагы өз ишин мыкты аткарган адамдар аны мындай коркунучтан сактап калган. Кыш келген сайын элдин баары лыжа тебүү үчүн тоого кетет. Андай спорттун сноуборд деп аталган түрү менен машыккан адам жолунан адашып, жардан учуп кете жаздаган. Гонка жарышына катышкан айдоочулардын унаасы аябагандай бекем. Ошентсе да аларды кырсык күтпөйт дегенден алыс болуш керек. Айдоочунун жөндөмдүүлүгү, шамдагы айлыгы көп учурда аларды кагылышуулардан сактап калат. Кайдан жайдан учуп келген темир жолдон өтүү үчүн өз кезегин күтүп турган унаанын алдыңкы терезесине сайылып калган. Акуланын адамдарга кол салганын кинолордон гана көрүп калабыз. Эгер сиз сүзүп жүргөн сууда жаныңызга келсе, эмне кылмаксыз? Эгер куткаргандар болбосо, жоокердин бир катасы көп өмүрдү алып коюшу мүмкүн. Бул жумуш аттракционду жакшы көргөндөрдүкү десек туура болот окшойт. Анткени алардын шамдагы айлыгы өмүрүн коркунучтан сактайт. Кызыгы бул кемени толтуруу үчүн дагы канча убакыт бою мындай кыймыл жасашат. Кээде автобус айдоочулары шумдуктуудай учурларга туш болот. Андай мезгилде алардын жогорку жөндөмдүүлүгү гана куткарат. Мага кызык болуп атат. Бул адам кантип мындай абалга келип калды болду экен? Карантин учурунда ар ким колунан келген ишти кылып убакыт өткөрдү. Бул жигит өзүн кантип алаксытышты билет. Суу же темир? Экөөнүн кайсынысы күчтүү? Сиздер байкагандай кадимки эле унааны бир ковшу суу жалпайтып койду. Учак айдаган адамдардын ар бир аракети жоопкерчилик менен коштолот. Андыктан баардык учурга даяр болуп, андан жабыркабай чыкканга аракет кылуусу зарыл.
Батутта секирүү ар бир баланын кыялы. Эгер ал тегереги корголбогон ачык жерде орун алса, анда куткарып кала турчу дал ушундай шамдагай адамдар бар болгону жакшы. Гонка жарышын көргөнү барган адамдын жоңганы тартып алган видеосу интернетте аябагандай популярдуу болгон. Машыктыруучу үйрөтүп гана тим болбостон ар кандай коркунучтуу алдын ала турган өзгөчө адам. Эгер ал кызды куткарып калбаганда, балким чоң жарат алмак. А бул жүк ташуучу унааны айдаган адам Форсаж киносуна деле тартылса болчудай окшойт. Турмушка узап жаткан досунун тоюна келген достору анын ыргыткан гүлүн тосуп алуу үчүн даяр турган. Бирок ыргытылган гүл залды жарыктандыруучу лампаларга илинип калган. Азербайжандык бул кыздын жүрөгү тоодой окшойт. Артында учуп келе жаткан вертолеттун канаты анын башына бир аз гана тийбей калган. Шамдагайлыкты жөн гана отургандар да көрсөтө алат. Мисалы, бейсбол оюнунун көрүүчүсү учуп келе жаткан топту колундагы ичип жаткан суунун идиши менен тосуп алган. Лыжа менен тоодон түшүү үчүн жасаган спортчунун бул аракети кокусунан өмүрүн алып кое жаздады. Анткени ал ылдыйды көздөй түшкөндө аны менен кошо кар көчкүсү жүргөн. Өз ишин мыкты билген спортчу жээкке качып аман калган. Менимче айдоочуга, учкучка да бул учурда аман калуу бактысы аябагандай буйруган экен. Суу жээгинде сүзүп жүргөн адамдарга капысынан жээктеги дөңчөнүн бети кулаган. Канчалык жакын болсо дагы ал окуянын жанында болгон 7 адам эч кандай жараат алган эмес. Кит курсагын тойгузуучу майда балыктарды жейт. Жээкте жүргөн балыктарды оозун чоң ачып жутуп алууга аракет жасаган учурда кайык менен сүзүп жүргөн адам дагы анын оозуна кирип кеткен. Бирок адам шамдагай болгондуктан бул окуядан оңой кутулган. Тоо бетинен секирип, аэропланда учуп бара жаткан адамдын капысына байлап турган жиптери үзүлүп кеткен. Коопсуздук үчүн темир кармап турган жигит өмүрүн чоң коркунучтан сактап, көп өтпөй жерге конгон. Чынын айтайын, мен мындай оюнду эч качан ойнобойт болчумун. Бильярд ойноо үчүн таамай атып киргизүү мүмкүнчүлүгү ар кимде жок. Бирок бул ит кантип үйрөнүп алганы таң калтырбай койбойт. Оозунун жардамы менен түп-түз атып, көп адамдарды утуп да коет. Туман басканда учкучтар үчүн болуп көрбөгөндөй кыйынчылык жаралат. Ага карабастан борттогу адамдардын өмүрүн сактап, жерге конууга болгон аракеттерин жумшайт. Ал эми бул учкуч эч нерсе көрүнбөй турса дагы, берилген тапшырманы так аткарып, аман эсен жерге кона алган. Негизи эле мындай көрүнүштөр аябай аз кездешет. Алардын бири камерага түшүп калган. Чыныгы футболчу үчүн эч кандай тоскоолдук жок. Алдында бир эмес 4 адам турса дагы гол киргизе алган. Анын тепкен тобу 3 коргоочунун жана дарбазачынын аласынан өтүп кеткен. Сууда жүрүп өзүн видеого тарткан адамды капысынан чоң коркунуч басып кала жаздаган. Ал жакшы эле камерасына түздөнүп жаткан убакта аэроплан менен учуп келген адам башынан бир аз гана алысыраак аралыкта ылдамдык менен конгон. Суунун ортосунда кандай от күйүшү мүмкүн деп таң калбай эле коюңуз. Сиздер көрүп турган видеодо көлдүн асты менен өткөн газдын турбасы жарылып, ал отко айланып болуп көрбөгөндөй кооздукту жараткан. Баскетболчулардын салган топтору дайыма таң калтырып келет. Ал эми сиздер көрүп турган жигиттин аракетин көбү кайталай албайт. Тоо бетинде унаанын күчүн сынап кызыккандар көп. Бирок мындай кадрлар 100 жылда бир болот. Кичине гана шамал болсо тоголонуп кетмек болуш керек. Дарбазачы болуу негизи эле кыйын. Көрсө адамдар гана эмес, жаныбарлар дагы бул кесипти аркалай алат экен. Бул видеону көргөндө артка түрдүрүлгөн деп ойлошуңуз мүмкүн, бирок таптакыр андай эмес. Көп жылдан бери суу менен машыккан спортчу чындап артты көздөй сүзө алат. Сиздер көргөндөй бул роликте капысынан аман калган, жогорку профессионалдуулугун далилдеген, шамдагай адамдардын камерага тартылып калган кызыктарын айтып бердим. Жогоруда көрсөтүлгөндөрдүн кайсынысы сизге аябай жакты? Оюңузду комментарийге бөлүшө кетиңиз. Ошондой эле өзгөчө комментарий үчүн сонун белегин бар экенин эсиңизден чыгарбаңыз.
Ага.